Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим! Ыйык Рамазан айыңыздар менен, кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Азыркы күндө, туугандар, өзүңүздөр көрүп атасыздар, Кыргызстан общий жапатырмак Руслан уулу Хамзага дарысына колдон келишинче жардам кылып атат, туугандар. Биз дагы четте карап тура албадык, туугандар. Менден келип 3 күн катары менен соода кылгандардын ар бир машинкадан түшкөн пайданы Алланын ыраазычылыгы үчүн ушу Хамза уулубузга соопчулук катары, Алланын ыраазычылыгы үчүн катары жумшайык деп атабыз, туугандар. Сиздер дагы соопко ээ болуп калыңыздар. Мисалы, башка жерден деле машинкаларды алышыңыздар мүмкүн, бирок машинка да алып, эки дүйнөлүк соопко да ээ болуп калыңыздар, туугандар. Биздин фирманын атынан ар бир машинкадан түшкөн пайданы толугу менен Алланын ыраазычылыгы үчүн Руслан уулу Хамза бир тууганыбызга дары дармегине сооп катары жумшайык деп аракет кылдык. Сиздер дагы колдоп, бөлүшүп, келип машинкаларды алып кетсеңиздер болот, туугандар. Эми колдон келишинче ар бирибиз колубуздан эмне келет, бир тууганыбызга жардам кылып коелу. Ушул жерде көптөгөн бир туугандар айтып аткандай, Руслан уулу Хамза келечекте кыргыздын келечегине жараган мыкты балдардан болуп калышы мүмкүн да. Бул дагы бизге келген чоң сыноо болушу мүмкүн. Ата энесине, бир туугандарына сабырдуулук тилейм. Бунун артында чоң жакшы иштер бар, туугандар. Ар бирибиз колдон келген жардамыбызды берели, колдон келген жардамыбызды көрсөтөлү, туугандар. Биздин жардамыбыз мына: келип менден ушу машинкалардын кайсынан болбосун алыңыздар, туугандар. Бүгүндөн баштап, 12-синен баштап 15-апрель, мартка чейин келип соода кылган ар бир машинкадан түшкөндө расходдон сырткыны Алланын ыраазычылыгы үчүн биз бир тууганыбызга арнайбыз.